Ош мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулук курамы үчүн көп кабаттуу турак жай курууга жер тилкесин бөлүү жөнүндө Жогорку Кеңештин токтом долбоору социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитет караган. Баяндамачы депутат Иманалиев Каныбек Капашевичте. Сөз токтом долбоорлорунун демилгечиси. Сөз демилгечиде. Урматтуу кесиптештер, биз өткөн жумада фракциянын көчмө жыйынын аталган университетте болдук. 3 жактай Орто Азияда мынчалык чоң университет жок. 28 000 мугалим бар. Кыргызстанда мындай университет жок. Мугалимдердин айлыгы илимдин кандидатынан докторго чейин 30 000ден 58 000 сомго чейин. Кыргызстанда мындай университет жок. Bir жылда $5 миллион инвестиция тарткан. Эң кызыгы өзүнүн эсебинен 125 мугалимге үй салып бериптир. А биз өкмөт бул маселени чече албай атат. Бөлөк өлкөдөн келип Кыргызстандан жер алса, Кыргыз-Түрк университетине 30 гектар жер беребиз. Ушул университетке мамлекет 30 соток жер берип атыптыр. Жер берсеңер дейт, мугалимдерге үй салып берем дейт. Ошон үчүн биз ушул жерге алып чыгууга аргасыз болдук. Келечекте президенттин өкүлүнөн суранам. Керек болсо мындай университетке улуттук деген статус беришибиз керек. Бөлөк университеттерге үлгү. Эл аралык сертификациядан 10 позициядан 8 өнүн биринчи орунду алыптыр. Ошон үчүн ушуну колдоп берип койсоңуздар, урматтуу кесиптештер. Рахмат, урматтуу депутаттар. Токтом тийиштүү комитеттин сөз суроо берүүчү бар экен. Сөз Масалиев Искак Абсаматовичте. Рахмат. Мен мындай суроо, мен каршы эмесмин, бул токтомду ашыктык болбойт, бирок туура келеби биздин деңгээлибизге ушул жерди бөлүп бер деген мэрияга кайрылганыбыз. Же ошол эле комитет жөнөтүп койгондо жакшы болмок эле го. Анан мындай болуп атат да, биз прецедент түзүп атабыз. Эртең биздин жарандарыбыз бизге де үйгө жер бөлүп бер десе, биз айла жок, аларга да кат токтом кабыл алабызбы? Азыр Алмамбет Насыркан жооп берип коет. Жок, мен аны просто ойлоп атам да, бул жакшы кылабыз деп эртеси күнү биз өзүбүзгө жарандардан каттарды алып калбайлы, анан жер бөлүп берсин депчи. Ал мэриянын өзүнүн иши да. Башка жолу жокпу дейм да, башка. Ушундай биз колдоп берели, но башка жолу жокпу? Алмамбет Насыркановичтин микрофонун бергиле. Урматтуу төрага, урматтуу Искак Абсаматович, урматтуу депутаттар. Бизде конституциялык өзүбүздүн ыйгарым укуктар боюнча парламенттин мыйзамдарды аткаруу боюнча контролдук функциябыз бар. Биз ушул жерден токтомдорду токуп, контролдук функциянын негизинде өкмөттүн бардык бутактарына тапшырмаларды берип атпайбызбы? Бул ошондой тапшырмалардын эле катарына кирет. Жана биздин конституциялык укуктардан чыгуу жөнүндө маселе жок. Мен сиздин сөздүн төркүндү түшүндүм, бирок бул жанагы жарандарга үй берүү, бул башка. Жалпы мамлекеттик саясат боюнча билим берүү тармагындагы ушул вуздун мугалимдерине жер бөлүп берүү эле эмес, мамлекет тарабынан буларга үй, турак, жай менен камсыз кылып берүү биздин милдет турат да өкмөттүн. Мына Ош университетине барып келдик. Ош университети бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң алдыңкы биринчи орунда турган университеттерге айланыптыр. Демек, бюджетти карабай, бир шылтоо издебей иштесе болот экен да. Ошол команда иштеп атат, мугалимдердин жааматы иштеп атат. Бүт жаңы технологиялар кириптир, инвестицияларды тартыптыр, жаңы имараттарды салыптыр. Бүгүнкү күндө керек болсо буларга улуттук статус дегенди берүү маселеси чыгышы мүмкүн да. Ошондуктан жок дегенде биздин камкордугубуз ушул болсун да. Мэрия убадасын бериптир, бир эмес 5-6 жолу бериптир убадасын. Жер бөлүп берем, өзүңөргө турак жай салып алгыла деп. Анан Искак Абсаматович, булар бир тыйын мамлекеттен, бюджеттен сураган жок. Силер мэрия жер бөлүп берсе дейт, бир 5-10 соток. Биз өзүбүз көп кабаттуу үйдү өзүбүздүн каражат менен салып алабыз деп атат. Эгерде ушундай вуздар ушундай демилгени көтөрсө, керек болсо бардык вуздардыкын колдош керек. Мына азыр турак жай менен баары муктаж болуп атат да. А бирок азыр башка университеттер эмне үчүн андай жерлерди ала албайт? Анткени алардын жанагындай акчаны сарамжалдуу пайдаланып, акчаны үнөмдүү пайдаланып, өзлөрүнүн каражаттарына үй салуу дарамети жок. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, бул идеяны колдоп коюңуздарды суранам. Мен кошумча катары айтып кетем, урматтуу кесиптештер. Шаарды шаар кылып турган бул бийик имараттар эмес, бул интеллигенция. Ошо бир университет 30 000 интеллигенцияны кармап турат. Экинчиден, Ош шаары биз экинчи борбор дейбиз. Экинчи борбор болсо ушундай демилгени колдобойлубу?
Үчүнчүдөн биз дагы бир мыйзам даярдап атабыз. Келечекте эгерде чынында экинчи борбор десек, жогорку кеңештин комитеттеринин ар бир кварталдагы кеңешмесин, көчмө кеңешмесин оштотуп көчүрүбүз керек. Ошондо экинчи борбор болот. А бул жакшы адамдын жакшы демилгесин колдоп койбойлу. Биздин өкмөт айтып аткан электрондук өкмөт, таза коом деген алар бир жыл мурун куруп коюштур. Биздин министрлер ошону барып көрүшсүн да, биздин өкмөт бар ошону көрсүн да. Кайсы министрлик бар өзүнүн эсебинен өзүнүн кызматкерлерине 125 үй курган? Жок Кыргызстанда андай. Ошо үлгүлүү окуу жайды биз колдоп колдоп атабыз. Бул биздин саясий колдоо. Аны албетте алар мыйзамга ылайыктап чечишет. Рахмат, абдан жакшы мага урутуштерди жүргүзүп койдуңар. Мен Ош шаарында төрөлүп чоңойгонмун. Мен да силерден кем эмес 30 000 мугалимдер жөнүндө ойлоном. Мамлекеттик университет болгондуктан ушул акча каражатты биздин студенттердин ата-энеси төлөп атат. Ошондуктан керек нерсе. Аны мэрия бизге жеткирип берели, өзү куруш керек болсо. Мен башка нерсени айтып атам. Мен колдойм бул токтомду. Бирок эртең башка ишканалар бизге кайрылышы мүмкүн. Анан жергиликтүү бийликтин милдетini biz аткарып жүрүп, эртең дагы сөгүшүн кабыз. 30 000ден ашык жарандар очередте турат. Мына кече эле бизге кайрылып атат, шаарда 25 жылдан бери участок ала албайм дейт. Анда жогорку кеңеш жазгыла деп, мен ошону кичине эске алалы деген ой менен айтып атам. А керектүүлүгү кечирип койгула, урматтуу кесиптештер. Мен силерден кем эмес лекция окуп берем. Керек. Но бирок жол жобосуну туура кылсак, өзүбүздү ойлошубуз керек да кичине мамлекетте. Ошону эле мен коркунучту айтып атам. Рахмат. Рахмат. Таблоны бериңиздер. Табло жазыңыздар, урматтуу депутаттар. Көп болуп кетти. Сөз депутат Зулпукаров Төрөбай Закировичте. Рахмат. Канай Капашевич, жакшы, өтө жакшы маселени көтөрүп чыгыпсыз. Негизи жогору жакта айтылгандай, бул өз негизи жогорку кеңеш тарабынан протоколдук тапшырма берип койсо деле жакшы болмок дегендей ойду айтышып атат депутаттарчы. Чындыгында Ош мамлекеттик университетинде 28 000ден ашуун студент бар. Акыркы 4 жылдын ичинде 12 окуу корпусун курушкан, өздөрүнүн бюджетинен. Ошондой эле бир спорт зал, 2 жатакана курушкан да. Анан эгерде мындай карап көрсөк, мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан эң көп баягы ипотечный үйдү алган кызматкерлер дагы Ош мамлекеттик университетинин окутуучулары. Бул 150 мугалим ипотекалык кредит менен үй алганга мүмкүнчүлүк түзүлгөн да. Ошондуктан мындай карап көрсөк, чындыгында жогоруда биздин депутаттарыбыз өтө жакшы маселени көтөрдү. Жер эгерде курулуп кала турган болсо, ипотекалык баягы үй эмес, бир кандай өздөрү үй салып алганга да мүмкүнчүлүктөрү бар да. Ошондуктан бул маселени чечип койсок жакшы болот. Эми токтом жакшы туура эле чыгыптыр. Биз жерде баягы берилсин деп коюппуз, биз сунуш берсек, анан кийин буну өкмөткө тапшырма берсек жакшы болмок да. Өкмөттүн өзүнөчү, өкмөткө биз тапшырма бергенде, алар баягы мэрияга түздөн түз ошол контролун карап турат эле. Менин сунушум ошол. Эгерде макул болсоңуз. Канай Капашевич. Сунушка кандай десиздер? Сунуш берип атат. Туура. Биринчи пунктта сиздер ошол Ош мамлекеттик университетине, Ош мэриясына кайрылып атасыздар да, өкмөт деп жазып койбойлу. Туура. Рахмат. Анда сунушту кабыл алдыңыздар. Кийинки сөз депутат Шернияз Садыкта. Урматтуу коллегалар, жакшы ишти колдоого арыш керек деп ойлойм дайыма. Кандай күндө болгондо дагы. Биз бул жакта мүмкүн чочуп атабыз, бул бир кандайдыр бир прецедент түзөт. Анан эртең дагы башкалар дагы кайрылат, башка ойлор айтылат деп. Бирок эгер ушундай алардын колунан келе турган болсо, биз аларга жер эле бөлүп берүүнү караштырып берип атсак, бирок ошол үйлөрдү курууну алар өздөрүнүн мойнуна алып атса, мындай нерсени кош колдоп кубатташ керек деп ойлойм. Деги эле мамлекеттик университеттерден Ош университети эбегейсиз үлгү көрсөтүп келе жатат. Бекеринен ал коллектив Манас ордени менен сыйланбаса керек. Мындай үлгүлөрдү биз дайыма колдоп турушубуз керек. Эгер ушундай дагы прецеденттер болуп, ошол университеттерден үлгү алып, башкалар дагы ушундай шарт
кыла алса, аларын да колдойлу. Ансыз да биз билим жаатына канча миллиардтаган сомдорду кетирип атабыз. А бул жерде ошол миллиардтаган сомдорду бизге эконом кылып берип атпайбы? Ошол Ош университети. Ошондуктан мен силерди баарыңарды чакырар элем. Ушул жакшы демилгени колдоп берели. Ансыз да биз ушул жерде 47% мамлекеттин бюджетин социалдык тармакка карап атабыз. Ошол 47%ты демек азайтып аткан кишилерге кол чабып колдош керек деген ойдомун. Рахмат. Хорошо. Урматтуу депутаттар, сунуш келип түшүп атат, чек коюу боюнча. Токтом долбоор боюнча. Сунушту добушка коем, добуш бериңиздер. Чек. Добуш бериңиздер. Түрктерге 30 гектар жер берди, кечип унчукпайт да. Кыргыздар 30 соток жер бере десеңер. Микрофонуңуз иштеп атат, Каныбек Капашевич. Кечирип коесуздар эми. Макул 72, каршы 1, баары 73, катталды 109. Сунуш өттү, чек коюлду. Мен атайын силерди уксун деп айттым да. Кийинки сөз депутат Акаев Жанарбек Кубанычевичте. Чоң рахмат. Атамекен фракциясына абдан чоң рахмат. Ошол көчмө жыйын өткөрүп, ошол жердеги эми биз эл өкүлү катары адамдар ошол жерде интеллигенциянын кайрылуусун парламент добуш берүү менен өкмөткө сунуш берип койгондон эч менимче зыян жок деп ойлойм. Бир четти Исхак Абсаматовичтики да туура, албетте баягы ар кандай эмелер менен кайрыла бериши мүмкүн. Бирок биз эми комитетте жанагы Баланчаевка грамота берип коелу дегендерди карап атпайбызбы, мисалчы? Ошого дагы добуш берип эле жүрбөйбүзбү? Ошон үчүн муну колдоп койсок, Ош мэриясында деле жер бөлүп берүү боюнча мындай алар деле каршы эмес. Бул болгону түрткү болуп калат. Өкмөт парламенттин чечиминен бөлүп берет. Анткени Кыргызстанда Ошму башка окуу жайларга керек болсо мына Борбор Азияда үлгү боло турган окуу жайлардын бири болуп калды. Инвестиция тартуу жагынан, шаарда инфраструктураны өнүктүрүү жагынан, бюджеттин көбөйтүү жагынан Ошму чындыгында мындай бир флагман окуу жайлардын бири да азыр. Ошондой эле урматтуу өкмөттүн өкүлү мына Бишкекте маданият кызматкерлерине деп мына Тоңгуч районунан кичи районуна жер бөлүнүп берилди, курулуш токтоп калды. Ошону токтотпош керек да, мисалы канчалаган маданият кызматкерлери, баягы эл артисти Назира Мамбетова сыяктуулар, андан башка көп биздин маданият кызматкерлери эмгеги сиңген батир издеп жүрүшөт да. Эгерде ошо Тоңгуч кичи райондогудай жерди Ошмуга бөлүп берип койгондо, далай жүздөгөн адам үйлүү болуп калмак. А бизде жер дагы турат бияктачы. Бирок ошол курулуш токтоп калды. Ошону дагы эске алып токтотпосоңуздар, анан бул демилгени баарыңарды колдоп коюуга чакырат элем. Сөзсүз түрдө мына Ошто 2000 мына бир 3-4 жылдын ичинде эле 400дөй киши үйлүү болду. Жанагы 8%дык арзан турак жай менен камсыздоо саясатынан 400дөй киши үйлүү болду, бирок бул жетишсиз да. Ошон үчүн мугалимдерге, профессордук, окутуучулук жамаатка батир бул эң негизги маселе да. Ошон үчүн бул токтомду сөзсүз колдойбуз, башкаларды да колдоп берип коюуга чакырат элем. Рахмат. Кийинки сөз депутат Токторов Алмазбек Сатиевичте. Рахмат, Дастан Рыцбекович. Урматтуу депутаттар, мен сиздерди ушул токтомду колдоого чакырып кетет элем. Эми бардыгыбыз айтып атабыз, бул жерде Исхак Абсаматович да каршы эмес. Могу демилгечилер дагы бардыгыбыз оюбуз бир жерден эле чыгат. Бардыгыбыз билебиз, Ош ордосунда Ош мамлекеттик университеттин орду өтө эгейсиз орду бар. Руханий маданий очогу керек болсо. Ошол Ош мамлекеттик университеттин мугалимдери, студенттери бардыгы ошол Оштун мына жашоо турмушуна өтө чоң салымы бар. Ар тараптуу. Ошого мен сиздерди чакырып кетет элем, буну колдош керек, сөзсүз колдош керек. Анан жанагындай бюджеттен каражат сурабай өздөрү курабыз деп аткан бул демилге жакшы. Биз жана индивидуальный жилищный строительство бергенибиз жок. Бул ошол Ош мэриясы ошого көңүл буруп койсун деп биз кайрылып атабыз. Мен ойлойм, Оштун мэри Жогорку кеңешти сыйлап, ошого көңүл буруп, ошол 30 сотка жерди бөлүп берет деп терең ишенем. Ошого биз могу токтомду кабыл алып койсок, жакшы коллективде сүйүнүп калмак. Ошо канча батирлүү үй курулса дагы, ошол үйгө, квартирага муктаж болгон мугалимдер камсыз болуп калса жакшы болот эле. Рахмат.
Рахмат, урматтуу депутаттар, бардыгыбыз колдойт экенбиз бул токтом долбоорун. Ошондо аталат да, окуучу профессионал составда аталат. Кийинки сөз Бокоев Кенжебек Саттымкуловичте. Рахмат, урматтуу коллегалар, мен ойлойм, мына биринчи пункттагы Ош шаарынын мэриясы дегенде Кыргыз өкмөтүнө тапшырма бергенибиз эң туура болот. Анан кийин ушул эле биринчи пункттун аягында бөлүп берсин деген сөздү бөлүп берүү жагы каралсын дегенибиз туура болсо керек да. Ато биз жогорку кеңеш, жергиликтүү кеңешке же болбосо мэрияга мындай команда бергенибиз юридикалык жактан туура эмес болуп калса керек да. Ортодон да юристтер кемчилик дагы чыкпасын. Ошондуктан ушул эки сунушту мен сунуштап кетким келет да. А так бул өкмөт бул жагын караш керек да. Башкаларга биз каражат менен ипотекага бер деп атканда, булар эми каражаты бар болсо, албетте бар болсо, анда өкмөт чечип бериш керек да. Рахмат. Сунушту эске аласыздар да? Эске алабыз. Рахмат. Кийинки сөз Сурабалдиева Эльвира Жыргалбековнада. Рахмат Астан Артисбекович. Көз карандысыз аккредитация жана рейтинг агентствосунун сыноосунан 17 кыргызстандык вуз өтүптүр. Ошонун ичинде 31 специальность боюнча мамлекеттик вуздардын арасынан физико-математические науки, естественные науки, гуманитарные, экономика жана башкаруу, энергетика, информация жана вычислительные технические науки боюнча ОШГУ деген биринчи орунду алыптыр да. Мен ойлойм, бул абдан чоң рейтингтердин, ана жанакы менеджменттин показатели да. Биздин Кыргызский государственный национальный университеттин эме менен коррупция менен кармалган ректорун болсо, биз дип академияга жөнөттүк да, бул туура эмес нерселер. Андан көрөк ушундай жакшы менеджментте аркасы таза болгон жетекчилерди келип ушул национальный университетти башкартып коюш керек да. Анан мен бул жерден болсо коллегаларга деле мындай сунуштайт элем. Мы иногда на очень странные вещи находим деньги и ресурсы. И мне кажется, на вот такие, именно научно емкие, сөзсүз акча табылыш керек, анан ресурстарды табылыш керек. И колдоп бериш керек. Мен да кошулам. Рахмат. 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 Кийинки сөз депутат Кыдыралиев Иметали Токторалиевич. Рахмат, урматтуу Дастан Артисбекович. Биздин ата мекен фракциясынын биздин кесиптештердин демилгеси абдан жакшы экен. Мен дагы колдойм. Анан бир суроо бар эле, Каныбек Капашевич. Ошо турак жай үйлөрү салынса, профессордук мугалимдерге кандай болот? Ал деген кийин менчиктештирип кетсе болобу же биз кызматтык батирлер болуп калабы? Ал университет кандай чечсе ошондой өздөрүнүн уставына жараша. Же эгерде баягы ректор айтты 30-40 жыл иштесе, кийин ал менчиктештирип алышы мүмкүн. Кээ бирөөсү жатакана катары болушу мүмкүн. 3 нерсени эстеп койсоңуздар. Биринчиден Бишкекте мен 3 университетте сабак бердим. Бирөөндө да мындай аудитория жок. Экинчиден Ош университети мурун областтык университет болсо, азыр Көлдөн, Таластан, Түндүктөн бар окушат. Үчүнчүсү 2,5 миң студент четтен келип окуйт. Ар бирөө $1000 төлөгөндө 2,5 миллион доллар инвестиция келип атпайбы? Алар Кыргызстанды тышкы дүйнөгө агитация кылып атпайбы? Чет тилдер факультетинде 4 жыл окуса, 2 жылын сөз жок, чет өлкөдөн барып окуп келишет. Ошон үчүн бул демилгени колдошубуз керек. Мамлекет үй салып бере албаса, ипотека деген акчасы түгөнүп калса, салам деген кишиге жер берип койбойлу, урматтуу кесиптештер. Рахмат. Ошо Ош мамлекеттик университети боюнча чын эле Кыргызстандагы чоң окуу жайлардын ичинде рейтинги бүгүнкү күнгө эң бийик болуп атат. Албетте ал жерде иштеген мугалимдерге биз эң негизги биз керектүү бул турак жай маселесин, жылуулук, жарык берүү маселелерин чечип бериш керек. Мен ошо биздин кесиптештердин демилгесин колдоп берем мен. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Кийинки сөз Женчеров Мирлан Канатбековичте, депутат. Урматтуу депутаттар, урматтуу Каныбек Капашевич, алдын ала эле сиздердин демилгениңиздерди колдоп берүүнү айтып койгум келет. Колдоп беребиз. Болгондо бир аз юридикалык туура эмес келип калган нерселерди оңдоп коюшубуз керек. Конституциянын 8 бөлүгүнө ылайык, 110 беренесине ылайык, 113 беренесине ылайык биз мындай нерселерди түздөн түз тапшырма бере албайбыз. Анан өзүн башкаруу боюнча мыйзамга ылайык биз арга мындай тапшырма бере албайбыз. Болгондо бир аз редакциялык өзгөртүүлөрдү киргизип койсок. Мэрия города Бишкек, мэрия города Ош рассмотреть вопрос выделения земельного участка. Анан дагы бир сөз кошпойчу кызматтык, то есть служебного
жилого дома для профессорско-преподавательского состава. Ошонда аны, по-моему, майнисіне тура келіш мүмкін. Егерде мақұл болсаңыз. Рассмотреть вопрос. Рахмат. Бұларға милдет қоя албайсыз. Анткени 113 берені алайық, мы не имеем права вмешиваться, госорганы. И 113 беренеге алайық, өзін башқару бийлик, ал бір ғана конституциямен бекітілген немелер, принциптер бар. А так қолдап берем, бұрын Шықмамов Фаламет Насырқановичтің микрофон бергілі. Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар. Мына Төрөбай Закирович тагы туура сунуш айтты. Биз муну мындай эске алабыз. Мирлан Канатбекович абдан туура айтты. Эгерде биз жанагы Ош мэриясы деген жерде өкмөткө поручение берип, биз өкмөткө бере алабыз. Ал эми өкмөт түздөн түз ал соответствующий порученияны мэрияга бере алат. Анан жанагы сиз айткан эмелеки сиз айткан предложенияны биз кабыл алабыз, ошентип оңдоп коебуз. Ошондо мыйзамга төп келишип калат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Никитенко Наталья Владимировна. Рахмат. Безусловно, по данному постановлению, я думаю, что коллеги поддержат, потому что когда есть хорошие прогрессивные вещи, об этом нужно говорить. А в системе высшего образования у Ожского государственного университета на самом деле особый статус, и они добились очень серьезных результатов. Это показала и аккредитация с привлечением международных экспертов, коллеги говорили, очень высокие баллы. И все достижения, которые были сделаны за последние годы, они выгодно отличают Ожский государственный университет на фоне других даже вузов нашей системы. Поэтому государство должно поддерживать в тех рамках, в которых оно может. Если по жилью нет возможности поддерживать, но государство должно исполнять свою декларацию, обеспечить врачам, учителям, бюджетникам достойные условия, это конституционное обязательство государства, я думаю, что реализация данного постановления напрямую соответствует и Конституции, да, и тем декларациям о развитии системы высшего образования, о поддержке бюджетников, врачей, учителей, которые со всех высоких трибун звучат. Тем более, что выделяются земли зарубежным совместным университетам, большое количество гектаров университет МАНАС, американский университет и так далее, для строительства и кампуса, и общежитий, в том числе для педагогов. И мы видим, если вузы достигают хороших результатов, нужно стимулировать. Я согласна с предложениями коллег тоже в отношении того, что это адресация правительству, взять этот вопрос под контроль и рекомендация мэрии рассмотреть. Поэтому также прошу всех коллег поддержать развитие системы высшего профессионального образования непосредственно Ожский государственный университет. Рахмат. Кийинки сөз депутат Строкова Евгения Гергорьевна. Добрый день. Ну, я присоединюсь к тому, что действительно Ожский университет – это флагман нашего высшего образования. Национальный наш университет Бишкекский остался, к сожалению, где-то далеко-далеко по сравнению с Ожским университетом. И хочется просто с трибуны поблагодарить Каныбека Исакова за ту работу, которую он делает у себя в университете. Он одним из первых, а может быть даже первым по своей инициативе прошел аккредитацию, исправил все замечания, опять дополнительно пригласил, чтобы пройти аккредитацию по другим программам. Но просто я призываю своих коллег, спасибо Атамикену, да, то, что они поднимают данный вопрос, и то, что они единодушны, и такая взаимоподдержка друг друга внутри фракции. Но все-таки я согласна, что мы не должны популистически говорить некоторые вещи, и поддерживаю предложения Зулпукарова, Джунчуроева и Букоева, то что все-таки разграничение власти у нас существует, и мы должны выполнять только свою функцию и должны рекомендовать мэрии, правительству, чтобы они обратили внимание на данный вопрос и, может быть, даже в обязательном порядке постарались решить. Потому что завтра же ко мне придут армия учителей или врачей, которые тоже обратятся с данным вопросом, и они также будут этого заслуживать. Спасибо. Спасибо. Рахмат, урматтуу депутаттар, ушу менен токтом долбоор боюнча жазылган депутаттар жыйынтыкталды. Анда тийиштүү комитеттин корутундусун окуу үчүн сөз социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин төрайымынын орун басары Токторов Алмазбек Сатиевичте. Рахмат, Достан Артысбекович. Азыр мен могу чечимин окуп коем, бирок жана толуктоолор болду да,
аларды кандай кылабыз? Толуктоолорду эске алуу менен мен добушка коёмун. Жогоруда айтылып кеткен Мирлан Канатбекович, депутат Бокоев, депутат Зулпукаровдордун сунуштарын эске алуу менен добушка коюп берем. Сиз чечимди окуй бериңиз. Хорошо, рахмат. Жогорку Кеңештин социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттык сактоо боюнча комитети чечим кылат. Биринчи, Ош мамлекеттик университетинин профессордук окутуучу курамы үчүн көп кабаттуу турак жай курууга жер тилкеси бөлүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтомунун долбоору жактырылсын жана ал Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кароосуна киргизилсин. Экинчи, Ош мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулук курамы үчүн көп кабаттуу турак жай курууга жер тилкесин бөлүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтомунун долбоору боюнча баяндамачы болуп Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Иманалиев аныкталган. Ошол Каныбек Капашевич азыр толуктап, Рахмат. Сиз айтып коесузбу? Мен рахмат. Анда урматтуу депутаттар, урматтуу Каныбек Капашев, урматтуу Алмамбет Насырканович, токтом долбоору боюнча сунуштар келип түштү. Сиздер каршы болгон жоксуздар. Эске алуу менен анда комитеттин чечимин окудуңуздар. Жогоруда айтылган сунуштарды эске алуу менен токтом долбоорун добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 92, каршы жок, баары 92, катталды 109, токтом долбоору кабыл алынды. Рахмат.